Snake Ben and Jerry are both eating right now. They don't always Көргөнүңүздөрдөй, ушул видеоролик жөнүндө мен кичине видеого материал айтып кетемин. Албетте, видеого лайк басып, ошондой эле каналга жазылып коюңуздар. «Подписаться» деген кнопканы басып, оң жак жагындагы коңгуроочону басып кетиңиздер. Мичиганда сойлоп жүрүүчүлөрдүн зоопаркын негиздеген Брайан Барчик эки баштуу жылааны Бен менен Джерри кантип тамактанаарын көрсөттү. Видеодон сары темгилдери бар эки баштуу күрөң жылан бир убакта эки чычканды жутуп жатканын көрүүгө болот. National Geographic Россия сайтынын жазышынча, Бен менен Джерри уусу жок жыландар. Ал АКШнын бир катар штаттары менен Мексикада кездешет. Узундугу ашып кетсе 1,5 метрге жетип, өңү ак ала кара ала, кээде сары, күрөң сары, кара, аппак да болот. Мындай жыландар көбүнчө кемирчүүлөр, канаттуулар, башка сойлоочулар жана амфибиялар менен азыктанат. Алардын жаак булчуңдары питонго караганда күчтүү экендери айтылат. Агенттик адамдарда эмбриондордун туура эмес бөлүштүрүлүшү сиам эгиздердин төрөлүшүнүн алып келсе, жаныбарларда да ушундай көрүнүштөр болорун Бен менен Джерри тастыктап турарын белгилеген. Дүйнөдө эки баштуу жылан менен ташбакалар 10 000 учурдун бирөөсүнө туура келет, ошондо дагы көпкө жашай албайт. Урматтуу подписчиктер жана көрүүчүлөр, азыр сиздер ушул жыландар тууралуу маалымат билип алдыңыздар. Албетте, ушул видеоролик сиздерге жакты деп ойлоймун. Мындан ары да ушундай кызыктуу видеороликтерди сиздерге түшүрүп тарта бермекчимин. Поддержкаңыздарга рахмат. Кийинки көрсөтүүлөрдөн амандашканча калыңыздар.